Кандайсыздар? Дагы бир хайп проектке кирип жатам. Бул жерде VIP 1 эмес, VIP 2ни алып көрөйүн деп атам. VIP 2 20 доллар экен. Мынакей, бул жерге кирип, TRC 20 сетте, Трон сетте, BEP 20 сетте, BNBнын сетинде акча салып алсак болот экен. Мен бул жака кирип, BNBнын сетинде салам, себеби бул жака акча которуп жатканда комиссия алат. Ошол комиссиясы бул сетте аябай арзан, кээ бир убактарда бекер болот. Мынакей, акча түшүп, биз VIP 2ни алдык. VIP 1 тарифинде 10 доллар салып, 2 доллар 70 цент иштесек, VIP 2 тарифинде 20 доллар салып, азыр көрөбүз канча иштейт экенибизди, 6 доллар 60 цент иштейт экенбиз. Бастык, задание аткарылып атат. Азыр эми ушул акча түшкөндөн кийин чыгарып көрөбүз. Эми ушул акчаны чыгарууга коебуз. Withdrawду басып, USDT TRC 20 сетинде, анан BEP 20 сетинде чыгарсак болот экен. Мынакей, TRC 20 сетиндеги адрести Bybit биржасынан алып жатам. Мына, достор, 6 доллар 60 цент деп бул жердегини жазып алдым. Бул жерге адрес койдум, бул жерге пароль жаздым. Эми confirmду жазамын. Бул жерде акча чыгаруу ноль деп турат, успешно кетти. Азыр түшкөндөн кийин акча чыгарууда комиссия алабы, албайбы, көрөбүз. Мына, достор, ушундай кылып акчаны чыгарууга койдук. Эми тарифтер боюнча тааныштырып кетейин. VIP 1 тарифинде 10 доллар салып, күнүнө 2 доллар 70 цент иштейт экенбиз. Ал эми биз алган тарифте 20 доллар салып, 6 доллар 60 центин чыгарууга койдум. Бул тариф 11-айдан кийинки айдын 3үнө чейин иштейт экен. Ошондо 2, 5 ай иштеп берет экен. 5 айдын ичинде биз 792 доллар акча табышыбыз мүмкүн экен. Андан кийинки тариф 70 долларлык тариф. Бул тарифте күнүнө 19 доллар 50 цент иштейт экенбиз. Андан кийинки тарифте 220 долларлык тариф, күнүнө 66 доллардан иштейт экенбиз. Андан кийинки тарифте 450 долларлык тариф, күнүнө 140 доллардан иштейт экенбиз. Баардык тарифтерди карап чыксаңыздар болот, VIP 10го чейин бар. Ушунун ичинен биз VIP 2 тарифин алганбыз. 20 доллар салып, 6 доллар 60 цент чыгарууга койдук. Эми бизге азыр уведомление келип атат, акча түштү деп. Азыр биз бул жака кирип көрсөк болот. Бул жерде 6сы 11-ай, 23төн 41 мүнөт өткөндө 6 доллар 60 цент чыгарууга койгонбуз. Мына, достор, 6 доллар 60 цент толук бойдон биздин баланска келип түштү. 2024-жылы 11-ай 6сы, 23төн 42 мүнөт өткөндө түштү. Биз бул жактан 41 өткөндө чыгарганбыз, 42 өткөндө түштү. Эч кандай комиссиясыз толук бойдон түштү. Бул сайт төлөп берди. Достор, бул сайт бизге төлөп берди. Өзүңүздөр көргөндөй, без комиссия чыгарып алдык. Аябай чоң процент менен төлөп берет, бирок эсептеп көрсөк, 20 долларды 4 күндүн ичинде ашыгы менен актап алат экенбиз, албетте, сайт иштеп турса. Бул сайт негизи 5 ай иштеп берет деп бул жерде VIP боюнча маалыматта турат. Албетте, иштеп берсе, биз аябай сонун кирешеге чыгат экенбиз. Бирок деген жери бар, ошончо убакыт иштейби, иштебейби, буга эч кимдин гарантиясы жок. Риск бар, рискке даярдап иштесеңиздер болот. Мен бул сайтка эч кандай гарантия бербейм, өзүм дагы риск кылып иштеп жатам. Ошол, достор, рискке даяр болсоңуздар, иштесеңиздер болот. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.